Эл ичи өнөр кенчи. Элибиз негизинен эле таланттарга аябай бай десек да болот. Дал ушундай ырчылык кесипти аркалап келе жаткан, жаңыдан чыгып келе жаткан десек болот, кыргыздын уулу Нурсултан Жайдакбек уулу. Саламатсызбы, кандай? Саламатсыздарбы? Кутман таңыңыз менен кирип келген мына жаңылануунун майрамы болгон Нооруз майрамыңыз менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Чоң рахмат, бирге болсун. Рахмат. Майрамды кандай тостуңуз, каякта тостуңуз, эмнелерди кылдыңыз дегендей? Майрамды аябай жакшы тостук. Бир досум менен тостум кечээ. Ошо ар кайсы жака айланып, тааныштарга барып, ошентип тостук. Майрам жакшы. Өзүнчө бир айт майрам болгон турбайбы? Аябай айт майрам болду. Достордун үйүнө барып, Жакшы. Эсиңизде калган Нооруз майрамы өзгөчө окуялар менен? Эсимде калган Нооруз майрам ушу айылда тосконбуз. Өлө бийлеп тосконбуз, ошол эсимде калыптыр да. Ноорузда бийлеп, мынакей чыныгы майрам. Ошо. Жакшы. Тааныштар. Нооруз дегенде эле сиздин баягы элесиңизге эмнелер тартылат? Эң алгач Ооба, эле. эң алгач эле. Нооруз дегенде эле Көз сүмөлөк. алдыңызга эмне тартылат? Сүмөлөк Сүмөлөк, келет э? көзүмө. Дал ушул сүмөлөк кандай жасалат, билесизби сиз? Сүмөлөк так жаңгак кошулат дагы. Жаңгак эле. Мындай аралаштырып жүрөм көп эле жерде. Ооба, Анан ошо туура айтасыз, анткени жаңгак дагы аябай витаминдүү, биздин азык десек дагы болот. Андан башка жаңгак элеби? Жаңгак жана буудай кошулат, өнгөн буудай. Туура айтасыз, буудай, суу кошулат Ошолор, дегендей. э. Мынакей, могу биз дагы ошондой сүмөлөк жасаганбыз кечээ, 24 саат бою деп эле. Азыр өз күн колу менен түн дебей жасаган. аралаштырып, Коноктор каалоо үчүн. тилегибизди айтып, мынакей, сиз дагы ооз тийиңиз, келиңиз. Канча ооз тийсе, ошончолук баягы сооп алат экен жасаган адам. Айзура көбүрөөк сооп алат бүгүн, себеби Сонун. Айзура жасаган. Жакшы болуп турбу? Сонун болуптур. Бир суроом чыгармачылыкка байланыштуу болот. Эмне үчүн актердук чеберчилик эмес, эмне үчүн экономист эмес, эмне үчүн бизнесмен эмес, эмне үчүн чыгармачылык, ырчылык? Бул негизи ырчылык жагынан, куудулдук жагынан, анан ошо актерлук жактан да аракет кылайын деп атам буюрса. Анан негизи ушу чыгармачылык жаатына кызыкканымдын себеби ушул бала кезимден эмнегедир ушул жаатка кызыккам да. Ушу чоңойгондо ырчы болсом, актер болсом, анан элди күлдүрсөм деп элечи, ошого кызыгып жүрүп, анан ушул. Демек, сиз бир гана ырчы эмес, актер баягы. Ушул жерден сурай берип кетейинчи, бирөөнү туурай аласызбы пародист катары, бирөөнү туурап бербейсизби? Пародист катары мейли, туурап берейин. Кимди жакшы туурайсыз? Кимди туурап бересиз Эми анда? саясатчылардан туурап берейин, э. Макул, боло берет, кеттик анда. Биз жаңы өкмөт аябай бир оор кырдаалда келгенбиз. Ага карабастан бир стабилдүүлүктү орното алдык десем болот кечеги майрамыңыздар менен. Рахмат. Рахмат. Мынакей, сиздин актерлук чеберчилигиңизди, өнөрүңүздү да көрдүк. Азыр болсо сизден чыгарма күтүп жаткан биздин телекөрүүчүлөр да күтүп жатат. Эмне чыгарманы аткарып берет болду экенсиз? Ушу «Мурат менен Зымрат» деген эски чыгармалардан аткарып берейин деп келдим. Эртең менен элдин жүзүнө жылмаюу киргизиш үчүн тамашалуу чыгарма. Жакшы. Анда эмесе Келиңиз анда бирге сахнага. тыңдайлы, э.